Ошингтон. Игра в көңүлдүү жигиттер. Ассаламу алейкум! Урматтуу күйөрмандар, урматтуу жигиттер, бүгүн жеңген команда акча алат, жеңилген команда. Мен үйлөнө элекмин, дагы деле пешком жүрөм го, болбойт. Мен катыным. Жок, жигиттер. Ошол үчүн жеңиш керек. Туугандар, бул кинону барыңыздар көргөн болсоңуздар керек. Эми элестетиңиздер, ошол Кальмара киносу Өзбекстанда тартылып калса, кандай болмок? Хамма ютты. Эми элестетебиз, туугандар, ушул эле кино Индияда тартылып калса, кандай болмок? Ой, ой, пычкале, ой, мына, Митхун. Митхун жеңди. Эми элестетиңиздер, ушул эле кино өзүбүздүн Кыргызстанда тартылып калса, кандай болмок? Эй, балакай, атып салайынбы? Атып сала электе жылып кетчү да. Балда. Эми жигиттер, тамашалардан башташ керек. Туугандар, элестетиңиздер, Бишкек шаарында таксини кантип чакырат? Алло, байке, саламатсызбы? Исанова 98ге такси берип коюңуз, пожалуйста, рахмат чоң. Эми көрөбүз, Ошто таксини кантип чакырат? Алло. Үкө, кайсы жердесиң сен азыр? А, Макаренкодасыңбы? Үкөм, Домбутуга келесиң дагы, баягы повороттон оңго буруласың. Тушуңда жаңы дом бар. Гаңгырабай жакшы ок. Келатып, туш келе берсең, гараждар бар. Ошол жерге келгенде чалсаң, чыгам. Анан жолдон үкөм бир 50 сомдук майдаманты ала келгин. Нурлан ака, майдаманты жейсизби? Жейт экен, 30 сомдук алып келе бер, үкө, тезирээк кел. Улантабыз. Жигиттер, байкадыңарбы? Бүгүнкү оюнга келген күйөрмандар эски Ошингтон командасын сагынып тур. Давайте эски Ошингтондун оюнун көрсөтөбүз. Демек, эксклюзив номер көңүлдүү жигиттерде Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаров. Рахмат, рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар. Мына Кыргызстанда мына жигиттер көңүлдүү болсун деп көңүлдүү жигиттер ачыптыр. Мына жигиттин аты ким эле? Кадыр. Садыр дегендей угулат экен мындай бир кан адамга. Анан мен мына жерде бир нерсени айтып коеюн, жана сахнанын артында Эмил менен сүйлөшүп калдым. Мен муну кинолордон, вайндардан көрүп дөпараз деп ойлойт элем. Чынын айтканда, көрсө бул жашоодо дагы дөпараз экен, сүйлөшүп көрдүк. Ошо оюнду баштагыла. Анан мен бир нерсени айтып коюшум керек, урматтуу туугандар. Мына жакында шайлоо келатат. Оштук туугандар айткандай, гаңгыра эле 1000 сом, 2000 сомго алданбай, элдин добушун сатпай, мамлекеттин өнүгүп өсүшүнө ар бирибиз салым кошолу. Добушуңарды сатпагыла, сураныч. Рахмат. Ошингтон командасы, лего, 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 биз баштайбыз. Человек-паук келди. Рахмат, биз баштайбыз. Алгачкы тамашабыз мондай болсун. 90-жылдары кыздар көчөдө кандай басышкан? И, балдар уят, баскыла тезирээк өтүп кетели. Балдар карап атат, и, кокуй. Эми көрөбүз, ушул эле кыздар азыркы заманда кандай басышат? Балдар. Ой, балдар карап атат, балдар, балдар карап атат. Бардыгыбыз эле Гүлжигит Сатыбековду таанысак керек. Эми көрөбүз, эксклюзив көңүлдүү жигиттер долбоорунда биринчи жолу тосуп алыңыздар Гүлжигит Сатыбеков. Кол чабуулар менен тосуп алыңыздар Гүлжигит Сатыбеков. Рахмат. Ассаламу алейкум. Кыргыз эли мамамбы? Эмне мындай форма кийип алдыңар? Волейболго кетип атасыңарбы? Жок, бул сериал, байке, бул мода болуп атат азыр. Мода болуп атат. Кыргыздын жигиттери мына кыргызча эле кино көрсөңөр. Мына апам махабаты кандай керемет кино. Министрдин кызы махабаты. Жорабек өбүшүп көрдүң беле деген жери кандай сонун. Сен айтып көрчү. Жорабек өбүшүп көрдүң беле? Болбойт. Эч ким өбүшпөйт сени менен. Нурлан, кандайсың, иним? Өткөндө чалсам албайсың, э? Мен сени ичкиликке бир жака чакырбайм да. Той бар эле. 700 доллардан калып кеттиң да, укам. Жакшысызбы, эже? Россияга барып келбейлиби? Мейли. Е, мына волейболго баргандай кийинбей, кичине жакшыраак кийинип алгыла. Кадыр, кандайсың, укам? Сигарет чекпейсиңби? Чекпейсиңби? Чекпей эле кой. Мурат болгондо сигарет чегет эле да. Раппапарапа, раппапарапа. Рахмат. Улантабыз. Кийинки тамашабыз университеттин жатаканаларында кечки саат 10дон кийин эч кимди киргизбейт. Эми көрөбүз, саат 12, общаганын алдында эки студент кыз. Түз бас. Түз. Секен, сек. Болбой атат да, досум. Эй! Экөөң. Алдыраак бассаң. Саат канча болду? Биздин саатыбыздын батарейкасы иштебейт, ишип кеткен. Силерди ата энеңер айылда окуп атат деп ойлоп жүрөт. Кандай ойлор менен жүрөт? Не болду? Бутум талып кетти. Дос болсоң, до конца дос бол, көтөр. Алдыраак бассаң. Агай, агай, кирип кете береличи. Бу алды киргизбейм, саат 10дон өттү. Уруксат жок силерге. Каякка барсаңар ошого баргыла, болду. Не кылабыз? Не бассаң? Эй, Эмил Дөпарас. Алып чыккандан кийин алып кирип койбойсуңбу? Бас кеттик, гостиницада Бас жатабыз. кеттик. Бардыгыбыз эле роддомдо ар кандай чыкканбыз. Эми элестетебиз, фантазияны жандырабыз. Калыстар тогундагы Каниет Жыргалбеков роддомдон кандай чыккан? Досум, балалуу болдуң сен. Куттуктайм. Мына бала келди, бала келди. Мынакей сиздердин балаңыздар. Эме, жаман ыйлак экен балаңар. Кудай буюрса, алып баруучу же ырчы болот балаңар. Бала кутту болсун. Молодец. Эми көрөбүз, Данияр Эрматов роддомдон кандай чыккан? Бүгүн балалуу болдуң, досум, балалуу болдуң. Мына врач келди, врач. Атасы ким? Атасы мына, эмне бул? Балаңар? Бул просто азыр каш. Каш. Кармап турсаң, кийин мына жерден бир пут чыгат. Мына жерден бир пут чыгат. Чыгат. Анан баш чыгат. Анан адам болуп ырчы болот. Ооба. Просто азыр каш эле. Не? Балаң кут болсун анда. Болсун, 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 болсун. Улантабыз. Эмил Токтошев агабыз роддомдон кандай чыккан? Досум, аз калды. Эй! Мынанын атасы ким? Не бул? Карандаш. Жок, мен балам гана балам. Бул кийин барып адам болуп кетет. Кармагыла. Бул мына жерден кол чыгат, кичине семирет. 570 миңди путуна туруп кетет го. Жарабайт экен да, мусорго ыргытпагыла, мейли. Болду анда, чөнтөккө салып коеюн. Дагы бир бала төрөлдү эле. Атасы келбей койду. Жеңишти ала кеткиле, а? Аны бул жака салып алайын. Эми байкайлы, туугандар. Нурлан Насип агабыз роддомдон кандай чыккан? Ах, досум. Сөкү, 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 сөкү. Сөкү, сөкү. Эй! Не бул? Адам? Коёнго бул. Бул адам. Кийин чоңойгондон кийин мына алдыңкы тиштеричи, азыр мындай болот дагы, бир 30га чыккандан кийин капталдагы тиштери чыгат. Бу кулактары кичинерип, кичинерип барып туруп, кийин музыкальный слух болот. Балаңар жаман шок экен, кармагылачы тез-тез. Качып кетсе өлөсүң. Балам кут болсун. Эме, Нурланка, жөн эле тамаша. Сиздин тиштериңиз андай эмес, шеп. Оюн бүткөндөн кийин сахнанын аркасында кубалап жүрбө. Ким коянда? Берке бага, берке бага деп. Урматтуу достор, Бишкек, чындыгында Вашингтон командасы, сиздерди аябай сагындык. Бүгүн жолугушуп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Кийинки конкурста жолугушабыз. Роса даярданып келгенбиз. Чоң рахмат.